Эркиндик ал дайыма биз менен болчудай сезилет. А эгерде сизди эркиңизден ажыратып салышсачы? Адамдарды сатуу ошол адамдарды эркинен жана негизги укуктарынан ажыратат. Бул көйгөй бүгүнкү күндө да актуалдуу. Ал ар түрдүү формада болушу мүмкүн. Бирок негизги белгилери окшош. Бул адамды көзөмөлдөө, зомбулук көрсөтүү, карызга батырып эркинен ажыратуу. Бул аракеттер үчүн күнөөкөр жазага тартылат. Кылмышкерлер чоң мүмкүнчүлүктөрдү, мыкты жумушту жана туруктуулукту убадылашат. Сизди көзмө-көз да, жазышууда да көндүргөнгө аракет кылышат. Ушундай кылмыштын курмандыгы болуп калбаш үчүн эч кимге өз документтериңизди бербеңиз. Күмөндүү адамдарга жана алардын жумуш тууралуу сунуштарына ишенбеңиз. Бөтөн шаарга же өлкөгө барган кезде өз координаттарыңызды жакындарыңызга кабарлаңыз. Өзүңүздү алдатпаңыз. Эгер сиз шектүү бир нерсе байкасаңыз, дароо 102 же 1899 номерине кабарлаңыз. Кайдыгер болбоңуз. Бул баарына таасирин тийгизиши мүмкүн.